12 bölüm. Шамуэл бүткүл Ысрайылга мындай деди: Мен силердин айтканыңардын баарын угуп, үстүңөргө падыша койдум. Мына, падыша алдыңарда жүрөт. Мен болсо карыдым, чачым агарды. Уулдарым да силер менен. Мен жаш чагымдан ушул күнгө чейин силердин алдыңарда жүрдүм. Мына мен Теңирдин алдында, анын майланган адамынын алдында айткыла. Кимдин өгүзүн алсам, кимдин эшегин алсам, кимди таарынсам, кимди кысымга алсам, кимден пара алып, көзүмдү жумуп, ишин жаап койсом кайтарып берем. Алар: Сен бизди таарынткан жоксуң, кысымга алган жоксуң, эч кимден эч нерсе алган жоксуң деп жооп беришти. Анан ал аларга: Силер менден эч нерсе тапкан жоксуңар. Буга бүгүн Теңир жана анын майланган адамы күбө деди. Алар: Ооба, Теңир күбө дешти. Ошондо Шамуэл элге мындай деп кайрылды: Мусаны жана Аарунду дайындап, ата-бабаларыңарды Мисыр жеринен алып чыккан Теңир күбө. Эми болсо бул жерге келгиле. Мен Теңирдин алдында анын силерге жана ата-бабаларыңарга кылган бардык жакшы иштери жөнүндө айтып, силерди айыптайын. Жакып Мисирге келгенден кийин ата-бабаларыңар Теңирге боздоп кайрылышты. Ошондо Теңир Муса менен Аарунду жиберди. Алар ата-бабаларыңарды Мисирден алып чыгып, ушул жерге отурукташтырышты. Бирок алар өздөрүнүн Кудай Теңирин унутуп коюшту. Ошондо ал аларды Хатсордук аскер башчы Сисранын, Пелиштиликтердин жана Маап падышасынын колуна салып берди. Алар ата-бабаларыңар менен согушушту. Бирок алар Теңирге: Биз күнөө кылдык, анткени Теңирди таштап, Ашейралар менен Баалдарга кызмат кылдык. Эми бизди душмандарыбыздын колунан куткар. Ошондо биз сага кызмат кылабыз деп боздоп кайрылышканда, Теңир Жеруб-Баалды, Баракты, Иптахты жана Шамуэлди жиберип, тегерегиңердеги душмандарыңардын колунан куткарды. Анан силер коопсуз жашадыңар. Бирок Амон падышасы Нахаштын силерге каршы келе жатканын көргөнүңөрдө, падышаңар өзүңөрдүн Кудай Теңириңер экенине карабастан, жок, биздин үстүбүздөн падышачылык кылсын дедиңер. Ошентип өзүңөр тандап, өзүңөр талап кылган падышаңар мына: Теңир үстүңөргө падыша койду. Эгер Теңирден корксоңор, ага кызмат кылсаңар, анын үнүн уксаңар, Теңирдин буйруктарына каршы чыкпасаңар, анда силер да, силерге бийлик кылган падышаңар да Кудай Теңириңерди ээрчип жүрөсүңөр. Эгер Теңирдин үнүн укпасаңар, Теңирдин буйруктарына каршы чыксаңар, анда Теңирдин колу ата-бабаларыңарга каршы болгондой силерге да каршы болот. Эми ордуңардан тургула. Теңирдин силердин көз алдыңарда жасай турган улуу ишин көргүлө. Азыр буудайды оруу жыюу маал эмеспи? Бирок мен Теңирге кайрылам. Ал күн күркүрөтүп, жамгыр төктүрөт. Өзүңөргө падыша сурап, Теңирдин алдында кылган күнөөңөр кандай чоң экенин ошондо билесиңер жана көрөсүңөр. Шамуэл Теңирге кайрылды. Теңир ошол күнү күн күркүрөтүп, жамгыр төктүрдү. Ошондо бүт эл Теңирден жана Шамуэлден абдан коркуп калды. Бүт эл Шамуэлге кайрылды. Биз өлүп калбашыбыз үчүн Кудай Теңириңдин алдында кулдарың үчүн сыйына көр, анткени өзүбүзгө падыша сурап, күнөөлөрүбүздүн үстүнө күнөө кошуп алдык. Шамуэл элге мындай деп жооп берди: Коркпогула, силер күнөө кылдыңар, бирок Теңирден четтебегиле. Теңирге жан дилиңер менен кызмат кылгыла. Эч нерсеге жарабаган жасалма кудайларга кайрылбагыла. Аларды ээрчибегиле. Алар куткарбайт, пайда алып келбейт. Анткени алар эч нерсеге арзыбаган нерселер. Теңир болсо өзүнүн улуу ысымы үчүн өз элин таштабайт, анткени Теңир силерди өз каалоосу менен өз эли кылып тандап алган. Мен да силер үчүн сыйынуумду токтотуп, Теңирдин алдында күнөөлүү болууга өзүмө жол бербейм. Силерди жакшы, түз жолго багыттайм. Негизгиси Теңирден корккула. Ага жан дилиңер менен чын жүрөктөн кызмат кылгыла, анткени анын силер үчүн кандай улуу иштерди кылганын көрдүңөр. Эгерде силер жамандык кыла турган болсоңор, анда падышаңар да, өзүңөр да өлөсүңөр. 10 бөлүм. Бир туугандарым, менин чын жүрөгүмдөн каалаганым жана Кудайдан сыйынып суранаарым Исрайыл элинин куткарылышы. Анткени мен аларга Кудай үчүн тырышчаактык көрсөтүшөрүн, бирок алардын тырышчаактыгы туура эмес түшүнүк боюнча экенин күбөлөндүрөмүн. Анткени алар Кудайдын адилдигин түшүнбөй, өздөрүнүн адилдигин орнотууга аракеттенип, Кудайдын адилдигине моюн сунушкан жок. Анткени Машаяк мыйзамдын аягы, ага ишенген адам адилдикке жетет. Анткени Муса пайгамбар мыйзамды аткаруу аркылуу келген адилдик жөнүндө, мыйзамды аткарган адам ал аркылуу тирүү болот деп жазган. Ишеним аркылуу келген адилдик болсо мындай дейт: өз ичиңден Машаякты жерге түшүрүш үчүн асманга ким чыгат? Же Машаякты өлгөндөрдүн арасынан алып чыгуу үчүн түпсүз туңгуюкка ким чөт деп айтпа. Айык жазууда эмне деп айтылат? Ал сөз сага жакын, ал сенин оозуңда жана жүрөгүңдө деп айтылат. Ал сөз
биз жар салып жаткан ишеним жөнүндөгү сөз. Эгерде сен өз оозуң менен Ыйсаны Теңирим деп ачык таанысаң, Кудайдын аны өлгөндөрдүн арасынан тирилткенине чын жүрөгүң менен ишенсең, анда куткарыласың. Себеби адам чын жүрөгү менен ишенүү аркылуу акталат. Оозу менен ачык таануу аркылуу куткарылат. Ыйык жазууда болсо, ага ишенген адам уятка калбайт деп айтылат. Жүйүт менен элиндин ортосунда эч кандай айырма жок. Анткени бардыгынын Теңири бар. Ал өзүнүн ысымын чакыргандардын бардыгы үчүн бай. Анткени Теңирдин ысымын чакырган ар бир адам куткарылат. Бирок ага ишенбей туруп, аны кантип чакырышат? Ал жөнүндө укпай туруп, ага кантип ишенишет? Жакшы кабарды таратуучулар жок болсо, кантип угушат? Жакшы кабарды таратуу үчүн жиберилишпесе, кантип таратышат? Анткени ыйык жазууда тынчтык тууралуу жакшы кабарды таратуучулардын буттары кандай сонун деп жазылган эмеспи? Бирок жакшы кабарга бардыгы эле кулак салган жок. Бул жөндө Ишая пайгамбар Теңир биз айткан кабарга ким ишенди дейт. Демек, ишеним уккан сөз аркылуу пайда болот. Ал эми уга турган сөз Кудайдын сөзү. Бирок мен эмне алар угушкан жокпу деп сурагым келет. Тескерисинче алардын үнү бүт жер жүзүнө, алардын сөзү дүйнөнүн 4 бурчуна жетти. Мен дагы сурагым келет. Эмне Исраил эли билчү эмес беле? Алгач Муса пайгамбар эл катары эсептелбегендер аркылуу мен силерди кызгандырамын. Акылсыз эл аркылуу силерди ачууландырамын дейт. Ишая пайгамбар болсо тайманбастан мени издебегендер мени табышты. Мени сурабагандарга өзүм ачылдым дейт. Исраил эл жөнүндө болсо мындай дейт. Мен тил албас кежирелге бир күн бою колумду сунуп турдум. 49 бөлүм. Теңир Амондун уулдары жөнүндө мындай дейт. Исраилдин уулдары жок беле? Анын мураскору жок беле? Эмне үчүн Малкам Гатты ээлеп алды? Эмне үчүн анын эли анын шаарларында жашап жатат? Ошондуктан мына күндөр келе жатат дейт Теңир. Ошол күндөрү Амон уулдарынын Рабе шаарында салгылашуу кыйкырыгы угулат. Шаар ураандылар үймөгүнө айланат. Анын шаарлары өрттөлөт. Исраил жерин тартып алгандардан кайра өз жерин тартып алат дейт Теңир. Ила Кешпон анткени ай ээн калды. Кыйкыргыла Рабе кыздары, белиңерди зумбал менен курчагыла, ийлагыла, чарбактардын арасында тентип жүргүлө. Анткени Малкам өзүнүн ыйык кызмат кылуучулары жана төрөлөрү менен кошо туткунга кетет. Өрөөндөрүң менен эмне мактанасың? Мага ким каршы чыкмак эле деп өзүнүн байлыгына ишенген ишенимсиз кыз сенин өрөөндөрүңдөн кан агат. Мына мен сага туш тараптан коркунуч каптатам дейт Себойот Кудай Теңир. Ар кимгер ар кайсы жакка качасыңар. Качкандарды эч ким жыйнап келбейт. Бирок ошондон кийин мен туткун болгон Амон уулдарын кайра алып келем дейт Теңир. Себойот Теңир Эдом тууралуу мындай дейт. Тейманда эми акылдуулар калбай калдыбы? Акылдуулар кеңеш бере албай калдыбы? Алардын акылы бөксөрдүбү? Артка бурулуп качкыла, үңкүрлөргө жашынгыла. Дедандын тургундары, анткени мен Эйсапка өз өлүмүн алып келем. Менин жазалоо мезгилим келди. Эгерде сага жүзүм жыйноочулар келсе, анда сага анча-мынча мөмө калтырары анык. Эгерде сага түн ичинде уурлар келсе, анда алар өздөрүнө канча керек болсо, ошончо уурдары анык. Мен болсо Эйсапты жылаңач калганча тоноп алам. Анын жашыруун жерлерин ачам, ошондо ал жашын албай калат. Ал тукум курут болот, анын бир туугандары да кошуналары да кырылат. Ал жок болот. Өз жетимдериңди калтыр, мен аларды багам, жесирлериң да менден үмүт кылышсын. Анткени Теңир мындай дейт. Мына ушул чөйчөктөн ичүүгө тийиш эместер да аны сөзсүз ичишет. Анан сен жазаланбай калмак белең. Жок, сен жазаланбай калбайсың, чөйчөктөн сөзсүз ичесиң. Анткени мен өзүм менен ант берем дейт Теңир. Ботсыра көргөн элдин үрөйүн учурат, шылдың болот, чөлгө айланат, каргышка калат, анын бардык шаарлары түбөлүк ээн талааларга айланат. Мен Теңирден кабар уктум. Элдерге айттырганы чабарман жөнөтүлдү. Жыйын алгыла да ага каршы баргыла. Согушка чыккыла. Анткени мына, мен сени элдердин арасында аз эл кылам. Адамдардын арасында жек көрүндү эл кылам. Аскалардын жаракасында жашаган, адырлардын чокуларын ээлеген сени өзүңдүн айбаттуулугуң, жүрөгүңдүн текебердүүлүгү азгырды. Сен өз уяңды бүркүткө окшоп бийикке салсаң да, мен сени ал жерден да кулатам дейт Теңир. Ошондо Эдом көргөн элдин үрөйүн учурат. Анын жанынан өткөндөрдүн баары анын башына түшкөн мүшкүлдү көрүп, таң кала ышкырып өтөт.
Содом менен Амор жана алардын коңшу шаарлары кандай талкаланса дейт Теңир, так ошондой эле ал жерде да эч ким жашабай калат. Ал жерге адам баласы токтобойт. Мына ал арстандай болуп, Ярдандын жогору жагынан чептүү турак жайларга чыгып келе жатат. Бирок мен аларды Эдомдон шашылып кетүүгө мажбур кылам. Ким тандалган болсо, мен аны анын үстүнө коем. Анткени мага ким тең келет? Менден ким жооп талап кылат? Мага кайсы койчу каршы чыгат? Ошондуктан Теңирдин Эдом жөнүндө чыгарган чечимин, Теймандын тургундары жөнүндөгү ниетин уккула. Чындыгында аларды койлордун ичинен эң кичинекейлери сүйрөп кетишет. Алардын турак жайларын чаап алышат. Алардын кыйроосунун үнүнөн жер солкулдайт. Алардын кыйкырыгы Кызыл деңизге чейин угулат. Мына ал бүркүткө окшоп көтөрүлүп, учуп келип, канаттарын Ботсыранын үстүнө жаят. Ошол күнү Эдомдун кайраттууларынын жүрөгү толгоо тартып жаткан аялдын жүрөгүндөй болот. Дамаск жөнүндө Хамат жана Арпат маскара болду. Анткени кайгылуу кабарды укканда алардын көңүлү чөктү. Деңизде толкун ал тынчтан албай жатат. Дамаск алсырап калды, качууга бет алды. Аны коркунуч басты. Ал толгоо тарткан аялдай толгоо тартып кыйналып жатат. Атак даңктын шаары, менин кубанычымдын шаары кантип аман калган жок. Анын көчөлөрүндө жаш уландар өлөт. Ошол күнү бүт жоокерлери кырылат дейт Себайот Теңир. Дамаск дубалдарына от коем. Ал от Бенадаттын чептерин жалмайт. Бабыл падышасы Небухаднецар талкалаган Кейдар жана Хатсор падышачылыктары жөнүндө Теңир мындай дейт. Тургула, Кейдарга каршы чыккыла. Чыгыштын уулдарын кыйраткыла. Алардын чатырларын жана койлорун өздөрүнө алышат. Алардын жабууларын, бүт буюмдарын жана төөлөрүн алып кетишет. Аларга бардык жактан коркунуч каптатышат. Качкыла, тезирээк кеткиле, аңдарга жашынгыла Хатсордун тургундары дейт Теңир. Анткени Бабыл падышасы Небухаднецар силер тууралуу чечим чыгарды. Силерге жамандык кылууну ойлонуштуруп койду. Тургула, камырабай тынч жашап жаткан элге каршы чыккыла дейт Теңир. Анын эшиги да, кулпусу да жок, алар обочолонуп жашашат. Алардын төөлөрү олжого кетет, көп сандаган койлору таланат, саамай чачын кырккан аларды шамалга чачам. Аларга туш-туштан кыргын каптатам дейт Теңир. Ошондо Хатсор чөөлөрдүн жайына түбөлүк чөлгө айланат. Ал жерде адам жашабайт, ал жерге адам баласы токтобойт. Жүйүт падышасы Ситкиянын падышачылыгынын башталышында Жеремия пайгамбар аркылуу Теңирдин Эйламга каршы айткан сөзү. Себайот Теңир мындай дейт. Мына мен Эйламдын эң негизги күчү болгон жаасын сындырам. Эйламга асмандын төрт тарабынан 4 шамал каптатам. Аларды ушул шамалдардын баарына чачам. Куулуп сүрүлгөн эйламдыктар барбаган эл болбойт. Эйламдыктарды өз душмандарынын алдында, аларды өлтүрөбүз деп жүргөндөрдүн алдында талкалайм. Аларга аламат каптатам, өзүмдүн каарымды төгөм дейт Теңир. Биротоло жок кылмайынча, алардын артынан кылыч жибере берем. Ошентип, мен өз тагымды Эйламга коем. Ал жердеги падыша менен төрөлөрдү жок кылам дейт Теңир. Бирок акыркы күндөрдө Эйламдын туткундарын кайра алып келем дейт Теңир. 26 Забур. Теңир менин жарыгым, менин куткаруучум, кимден коркмок элем? Теңир менин өмүрүмдүн күчү, кимден үрөйүм учмак эле? Эгерде кара ниет адамдар, жоолорум, кас душмандарым менин этимди жеп коюш үчүн мага кол сала турган болсо, анда алар өздөрү чалынып жыгылышат. Эгерде мага толгон эл каршы чыкса да, менин жүрөгүм коркпойт. Эгерде мага каршы согуш чыкса да, Кудайдан үмүттөнөм. Теңирден мен бир гана нерсени сурадым. Ошону гана издеп келем. Өмүр бою Теңирдин үйүндө болгум келет. Теңирдин сулуулугун көргүм келет. Анын ибадатканасына барып тургум келет. Анткени ал менин башыма мүшкүл түшкөндө өзүнүн үйүндө жашырып калмак. Өзү турган жердин жашыруун жерине жашырып коймок. Мени аскага чыгарып жибермек. Ошондо менин башым мени курчаган душмандардан жогору көтөрүлмөк. Мен анын жыйын чатырына даңктоо сөздөрдү курмандыкка чалмакмын. Теңирдин алдында ырдамакмын, аны даңазаламакмын. Теңир, сени чакырган үнүмдү ук, мага ырайым кыл, кулак сал. Жүрөгүм сенин ысымыңдан менин жүзүмдү издегиле деп жатат. Ошондуктан сенин жүзүңдү издейм, Теңир. Менден жүзүңдү жашырба, ачууң менен кулуңдан баш тартпа. Менин жардамчым элең, мени четке какпа, мени таштаба, о Кудай, менин куткаруучум. Анткени мени атам да, энем да таштап кетишти, бирок Теңир мени кабыл алат. Теңир, мага өзүңдүн жолуңда жүргөндү үйрөт. Душмандарым үчүн мени чындыктын чыйырына сал. Мени душманымдын колуна салып бербе. Анткени мага жалган күбөлөр каршы чыгып, жек көрүп жатышат.
Бирок мен Теңирдин кең пейилдигин тирүүлөрдүн жеринде көрөрүмө ишенем. Теңирден үмүттөн. Кайраттуу бол, жүрөгүң бекем болсун. Теңирден үмүттөн. 27 забур. Сага кайрылып жатам, Теңир. Менин тирегим мага жооп бербей койбо. Эгерде сен жооп бербей койсоң, анда мен көргө түшкөн адамдай болуп калам. Мен сага кайрылганда, сенин ыйык ибадатканаңа колумду сунганда, жалынган үнүмдү уга көр. Мени ыймансыздар менен, адилетсиз иш кылгандар менен кошо өлтүрбө. Алар жакындары менен тынчтык жөнүндө сүйлөшүшөт, бирок жүрөктөрүндө жамандык. Аларга өздөрүнүн кылган иштерине жараша, жаман иштерине жараша бер. Аларга колдору менен кылган иштерине жараша бер. Аларга өздөрүнүн тиешесин бер. Алар Теңирдин күчүнө, анын колдору жасаган иштерге көңүл бурушпагандыктан, ал аларды талкалайт, кайра тургузбайт. Теңирге даңк, анткени ал менин жалынган үнүмдү укту. Теңир менин күчүм, калканым, менин жүрөгүм ага таянгандыктан ал мага жардам берди. Ошондо жүрөгүм кубанычка толду. Мен аны ырым менен даңктайм. Теңир өз элинин күчү жана өзүнүн майланганынын куткара турган коргоочусу. Өз элиңди куткар, өз мурасыңа батаңды бер, аларды кайтар, кылымдан кылымга жогору көтөр.